Кыргыздын баалуулуктарын сагынган Америка Кошмо Штатындагы Чикагодогу кыргыздар Нооруз майрамын эң эле Кыргызстандагыдай масштабтуу өткөрөөрүн жакшы билесиздер. Кадимки жарманке мекенинен алып келген дал ушундай шырдактар, айымдар үчүн азем буюмдар, чокойлордун баардыгы жарманкеге коюлат. Бүгүнкү Ноорузга атайын келгендер мекенин сагынгандар жана ошондой эле жердештери менен бир отуруп, жөн гана сүйлөшүүгө келгендер, Нооруз майрамын тосуу үчүн келгендер. Нооруз күнүнөн баштап жаз башталат. Күн менен түндүн мындай узактыгынын теңелген күнү. Эртеңден баштап күндүн узактыгы узара баштайт дагы, андан кийин жаз келет, жерге жан кирет, жаратылышка жан кирет, табиятка жан кирет. Ошентип жаратылышыбыз кооз болуп, дүйнө өзгөрөт да. Ошон үчүн илгери биздин ата бабаларыбыз бул Ноорузду жаңы жыл деп белгилешкен. Биздин жаңы жылды куттукташ үчүн келдик. Жаңы жылды тосуп атабыз. Учурдан пайдаланып, жалпы кыргызстандыктарды, биздин мекендештерди бүгүнкү Нооруз майрамы менен Кыргыз Республикасынын Чикаго шаарындагы башкы консулдугунун атынан куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер. Биз бул жерде кыргыз мамлекетинин атынан келип, сиздердин кызматыңыздарга дайым даярбыз. Эмне документ, консулдук кызмат, дагы башка экономикалык карым катнаштар боюнча же сиздердин укугуңуздар боюнча кандай суроолор болсо, биз дайым кызматка даярбыз. Майрамыңыздар куттуу болсун. Бүгүнкү иш чара жаз майрамы Наурузга арналып, Чикаго шаарындагы мекендештер менен Кыргыз Community Center жана Silk Road эл аралык мектеби чогуу уюштуруп атабыз. Бул жерге ошо мекендештерге Нооруз майрамы менен жакшы маанай тартуулоо, спорттук оюндар уюштурулуп атат, кыргыз күрөшү бар, кол күрөш бар, футбол, волейбол. Кечке чейин саат 6га чейин жакшы иш чаралар болуп буюрса. Ярмаркабыз да бар кичинекей. Ынтымагың берендер. Майрамдардын бири. Бүгүнкү Нооруз майрамына арналган Чикагодогу кыргыз комьюнитисинин жалпы спорттук иш чаралары кандай деңгээлде өтүп атат, масштаб? Саламатсыздарбы? Буюрса, эртең менен 9да башталган. Футболдо 4 группа, ар бир командада 3төн команда, жалпы 12 команда ат салышып атат. Баардыгы жакшы. Канча спортчу ошондо? Ошондо ар бир командада 15тен киши, запасной менен, бирок поледе 7 киши да. Үстүндө болсо өзүңүздөр көргөндөй кыздардын жана эркек балдардын волейболу болуп атат. И түшкү тыныгуудан кийин эме болот, кыргыз күрөш болот. Баягы өзүбүздүн салтыбызды эметип, кол күрөш, аркан тартыш жана ошондой башка спорттун түрлөрү болот да. Ой болду. Атмосфера эми мен бул Американы алыстан эле укчумун да. Ноорузга катышам деген ойдо жок болчу Америкадачы. Анан сезимдер абдан күчтүү, абдан толкунданып атам. Бул кыргыздар абдан биякта бакубат турушат экен. Ушундай Американы менимче ушу багындырып атышат да. Эл көңүлү жайдары, айланайын калайык. Бүгүн өзү майрам го. Негедир духуңар түшүп калган го. Жок, андай болбосун. Баарыңды Кудай колдосун. Кудайым берген ырыскың эч Убакта түгөнбөйт. Кудай берген ырыскыны токтотуп кимдер жүгөндөйт? Бүгүн Чикагонун төрүндө элдин баарын толтуруп, эң сонун кече болтуруп, ага тууган жегжаттын баарысына кол сунуп майрам кылган убагы. Кудай Таалам буйруган, мен бакыт деп билем бу дагы. Мыктылардын баарысы Бишкектен виза алыптыр, даң АКШга бүт барыптыр. Мага окшогон Бишкекте жалаң начарлар эле калыптыр. Ушул балдар буйруса, мекенибизге дем болот. Ушул балдардын, буйруса, келечектери кең болот. А балким, ушул жигиттер чоңойгондо мына бул Чикагонун шаарында сенатор болот, мэр болот. А балким, мына бул балдар президент болот чет элге. А чё за песня? Два раза ударит, полчаса кричит деп жатат. Америкага экинчи жолу келип атам. Бул жак өзгөчө эмгекти талап кыла турган жер экен. Бул жерге келген адамдар сөзсүз түрдө, күнү түнү эмгектенген киши сөзсүз өнүгөт экен дагы, өсөт экен. Артыкчылыктар дагы бар экен. Анан бизде жок нерселер бул жакта бар экен да, жана бул жакта жок нерселер бизде бар экен. Демек, бизде адамдар менен болгон баарлашуу, бизде маданият, жеке өзүмчүлдүк эмес, жалпы өлкөнү ойлоо, элди ойлоо, башкалар менен, башкалар үчүн мамиле түзүп кызмат кылуу, жашаш үчүн эмес, башкаларды жашатыш үчүн жашоо деген түшүнүктөр биздин кыргыз элде бар экен да. Ошол нерселер менен бул жактын өзүн өзү өнүктүрүүсүн аргындаштырылса, ортодон аябай жакшы бир сыпат пайда болот экен да, сапат пайда болот экен. Беттин көркү нур менен, а белдин көркү кур менен. Сүйгөн сулуу мөлмөлүм, а белгилүү болсун ыр менен. Эки лебиң кызыл гүл ачылгандай мөлмөлүм. Бир карасаң, жүрөк от чачылгандай мөлмөлүм. Маңдай чачың маргалаң жибегиндей мөлмөлүм. Сенин ышкың баланын тилегиндей мөлмөлүм. Жакшы, жакшы, куттуктайм. Сиз бүгүн сонун бийлеген үчүн менден сизге белек. Эмне белек дебейсизби? Путевка, путевка, путевка. Каяктан Майами, Кыргызстанга келсеңиз, менин үйүмө келип, путевкага келип кетиңиз, чай ичип. Аман эсен келип алыңыз. Эжеке да Майами деп. Сен менин махаббатым, дүйнөмө бакыт болгон. Улустун улуу күнү Ноорузду өткөрүүгө чикаголук кыргыздар бир канча ай мурун эле даярданып башташат. Ал эми Америка Кошмо Штатындагы башка мекендештерибиз болсо атайын бул майрамды сонун бир маанайда өткөрүү үчүн алыскы Флоридадан болобу, Огайоданбы, Ютаданбы атайын дал ушул жерге келип өткөрүшөт. Айталы, бүгүн биз башка штаттардан келген бир топ кыргызстандыктар менен дагы баарлаштык.